Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, жалпы биздин Аргымак каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр деймин. Туугандар, бул чыгарылышта мен сиздерге ушул ноокаттагы негизи мынандай кулундуу бээлерди бир жакшылап тартып берейин. Бул чыгарылыш башка болот негизичи. Мындай чыгарылыштар биздин гана каналда. 10 май 2026 жыл. Колдоо иретинде, туугандар, класстан басып коюңуздар, бекер болгон лайкты, бизге колдоо болот. Анан негизи астыдагы номерлер кызматыңыздарда. Мына ушундай кулундуу бээлер сатууга чыгып аткан болсо, бизге байланышсаңыздар дагы болот. Мен ишимди баштаймын, бисмилля деп. Э, бул өзүбү, бул балбан? А, кулуну мененби? А, мына энеси миң экен да. Канчанчы кулуну бул? Төртүнчү кулуну. Эмне, ургач экен, а? Кулуну да. Баасычы? 200 000. Каяктын бээси? Кызыл Кыя. 200 000 кеми бар дейт. Канчанчы кулун дедиң? Төртүнчү. А, төртүнчү кулун экен. Энеси жоош экен. А, мына Кызыл Кыядан келиптир. Сурадыбыз, номерди беребиз кызыккандарга. Айта бер. 0773 99 99 08. А, баасын дагы бир жолу айтып кой. 200 000, 170ке берилбеди. Болду, соодасын берсин. Так, андан кийин, туугандар, ушул эмне болуп тур? Ушуну да билейин дедим эле да. Мынанын баасын билбедиңби? Ушуну сураш керек эле. Так, андан кийин мына ушуну дагы сурап коелучу. Жаныбар, кулундарды караңыздарчы, өтө сулуу экен, сулуу. Бул да төртүнчү кулун экен. Баасы канча ба? Канча экен баасы? А, 94 алынды, 194. 194 а? Кулунун экен. Кулуну эркек экен. 194 миңге сатылыптыр. Мына реалдуу баалар, туугандар. 194 миң сомго сатылыптыр. Ben көрсөттүм го, сага көрсөттүм. Кайсы жылкы соода болуп экен, а? Сатылдыбы? Кулуну менен экен? Канчага кетти? 130. 130. Эмне экен кулуну? Кулуну экен, эркекпи? Кулуну эмне, палбан? Кулуну. Эркек? Kaç? Ургачы экен. 130 миң. Ургач экен кулуну. А, жаныбар. Канчанчы кулун экен бул? Кыляга чыгып турайын. Шу кара экен, а? 15 дейт. 15 дейт. 15 жаш экен. Э, бул кулуну менен же өзүбү? Канча баасы? 140 миң кеми бар. 140 миң сом кеми бар экен, э. 140 миң сом кеми бар. Негизи бул чыгарылыш мындай кыска болсо дагы, негизи кызыктуураак да, көбүнөсү. Так, анан мынаны билиш керек эле да. Кулуну эркек экен эле да. Салам, башта кандайсыз? Жакшы отурасызбы? Иштери жакшы. Самаркандтан келдиңби? Так, туугандар, мына ушинтип чыгарылышты жыйынтыктайм. Дагы бир жолу. Класстан басыңыздар. Мына ОшМУ университетинин главный вратариси, футболист келип калыптыр го, менин айылдашым болот. Бөлүшөбүз, аянбастан басыңыздар. Анан мына навес курулат экен бир болсо ушул жерге.